Садыр Жапаровду кыргыз саясатындагы эң күрөшчүл адамдардын бири катары сыпатташат. Жапаровдун узак жылдарга созулган күрөшү аны мамлекет башына алып келип, 10-январда биринчи президенттик мөөнөтүнүн 5 жылы соңуна чыгат. Садыр Жапаров президент катары соңку 5 жылдын ичинде ары татаал, түйшүктүү жолду басып өттү. Өзгөчө мамлекет башына келген алгачкы жылдар оор болуп, Кумтөр, чек ара, коррупция жана криминал маселесине байланыштуу чечимдер кабыл алынды. Президент катары Садыр Жапаров эмнеге жетишти жана Кыргызстандын келечегин кандай көрөт? Жапаров бийлигинин эң негизги долбоору кайсылар? Президент тууралуу бул тасманын акыркы бөлүгүндө ушул суроолорго жооп издейбиз. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу Кыргызстандын эгемен тарыхында мамлекет башына келген ар бир президенттин кыялы болгон. Анткени бул темир жол Кыргызстанды транспорттук туңгуюктан чыгарат деген терең ишеним бар. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу туңгуч президент Аскар Акаевдин учурунда сөз болуп, кийин Курманбек Бакиевдин бийлиги да ишке ашырууга аракет кылган. Андан соң Алмазбек Атамбаев да бул долбоорду баштай алган жок. Мөөнөтүнөн мурда кызматын тапшырууга мажбур болгон Сооронбай Жээнбековдун өкүтү да Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу болду. Ар бир президенттин чоң кыялы, максаты болот экен. Менин амбициялуу максатым бул Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбоору эле. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун башталбай жатышынын бир нече себеби бар эле. Ушу темир жол, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу мындан 30 жыл мурун баягы талкууланып келатат да. Мен ондо жөнөкөй катардагы дипломат болчумун. Ушуну биринчи жолу 1998-жылы баштаганбыз. Андан бери канча бийлик алмашты. Келген бийликтин баары биринчиден ушуну приоритет катары көрүшкөн, кытайлар менен сүйлөшүү жүргүзүшкөн, бирок баягы негизги ишке келердин убагында дайыма биз тараптан мындай чечимдер кабыл алынбай калчу да. Анткени биринчиден бизде бийлик дайыма алмашып турду да. Экинчиден болсо бул эми чоң проект, 351 километр. Бул башында бул 4 миллиард болсо, азыр 6,5 миллиарддын тегерегиндеги чоң проект болуп атат. Эми ал бул финансын дагы бирөө чыгарыш керек да, анын жолун да сүйлөшүш керек. Проекттин өтүшүнө дагы көптөгөн мындай кээ бир мамлекеттер каршылык көргөзүшкөн. Садыр Жапаров 2021-жылы январь айында президент болуп шайланып, 24-февралда мамлекет башчы катары алгачкы сапарын Москвага жасады. 11-мартта болсо 2 күндүк мамлекеттик сапары менен Өзбекстанга барган. Бул Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу боюнча сүйлөшүүлөрдүн башталышы эле. Президент Жапаров жана президент Мирзиёев бирдей жана системдүү ойлонот. Башкача айтканда, алар бир гана өз өлкөлөрүнүн эмес, жалпы региондун өнүгүүсүнө негиз боло турган эң татаал маселени чечүүдөн башташты. Видение развития региона. Көп убакыттан бери Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу боюнча маселе чечилбей турган. Дал ушул Кыргызстан аркылуу өткөн темир жолдун курулушу жалгыз Кыргызстандагы эмес, Борбор Азиядагы оюндун эрежесин өзгөртөт. Керек болсо, чыгыш менен батышты байланыштырган чынжырчада Кыргызстан маанилүү ролду ойнойт деп айтсак болот. Востоком и Западом, да? Вот. Менин оюмча, бул жагдайда президент Жапаровдун Кыргызстанды жалпы бир хабка айлантуу планы бар. Кыргызстан. скажем, наподобие хаба такого. Анда бир гана соода экономикалык эмес, маданий байланыштар да болот. Культурные тоже и своего рода наш. Биздин регион ушундай кызматташуунун жыйынтыгында В целом, я думаю, инвесторлорду, туристтерди кызыктырган регион болот. Превратиться в регион, который будет очень сильно привлекать и инвесторов, и туристов. 2022-жылы февралда Садыр Жапаров Кытайга алгачкы сапар менен барып, Си Цзиньпин менен жолукту. Күтүлгөндөй эле, эки лидердин сүйлөшүүсүндөгү негизги темалардын бири Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушу болду. Тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев ошол учурда президенттик администрациянын тышкы саясат бөлүмүн башкарып турган. Садыр Нургожоевич өзү келгенден бери дагы көп ойлонду, карады. Анан бирок баягы бул проекттин бизге эң керектигин Садыр Нургожоевич түшүндү да. Анан өкмөттү чогултуп, министрлерди чогултуп айтты: «Бул бизде негизги проект, бул бизди иштешибиз керек, мунун жолун табышыбыз керек», — деп. Анан ошондо баягы Кытайга 22-жылы, 23-жылы катар катар барып сүйлөшкөндө Садыр Нургожоевич ошо Кытайдын жетекчилерин баягы ынандыра алды да: бул бизге керек, бул Борбордук Азияга керек, бул жолдун келечеги абдан чоң. Биринчиден, кыска жол, экинчиден болсо, бул аркылуу Европа, баягы Перс булуңуна чыкканга толук мүмкүнчүлүк бар экендигин баягы кытайлар менен шашпай отуруп алып түшүндүрүп айтып, баягы аларды ынандыра алды да. Долбоорго түз тиешеси бар мамлекеттер менен орток пикир табылгандан кийин дагы бир маселе калган. Бул жолду курууда дүйнөдөгү чоң оюнчулардын бири Орусия менен эсептешпей коюу мүмкүн эмес эле. 2022-жылы май айында президент Садыр Жапаров кабар агенттигине маек берип, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушун баштоо жөнүндө Владимир Путин менен сүйлөшкөнүн, бул долбоор Кыргызстанга аба менен суудай керектигин түшүндүрө алганын билдирген. 30 жылдан бери эле, союз чачырагандан кийин, Кыргызстан эгемендик алгандан баштап эле бул жолдун салабыз деген маселе көтөрүлүп келген экен. Бирок бул жолду салдырбаганга кызыктар тарап, салдырбай келишкен да. 20-жылдан кийин мен келип эле, эми мунун баарын майдалап айтып отурбайын, мен салам бул жолду, Кыргызстандын өзүнүн күчүн жумшасак дагы салабыз, 20 жылда бүтсөк дагы салабыз деп атып, анан баштадык бул жолду. Ну, акыр аягы баягы мындай, кандай десем, каршы чыккан тараптарды мен ынандыра алдым. Эми мен майда чүйдөсүнө токтолбоюн, ынандырдым. Бизге бул жол керек, биз азыр баягындай туюк өлкөдө жашайбыз. Дүйнөгө чыгыш үчүн биз Казакстан, Россия аркылуу, автожолубуз да, темир жолубуз да ошол аркылуу. Биз океанга чыга албайбыз, ошон үчүн океанга биз темир жол менен чыгыш керек деп бул жолду баштадык. Мен акыры ынандыра алдым, ошону менен эле башталды бул жол. Чыгыш менен батышты байланыштыра турган темир жол Кытайдын Кашкарынан Торгартка, андан Тогуз-Торо аркылуу Манас шаарына өтүп, ары көздөй Өзбекстанга кирип кетет. Темир жолдун жалпы узундугу 532 чакырымдан көбүрөөк болуп, 304 чакырымдан ашыгы Кыргызстандын аймагын аралайт. Бүгүн биз бул жерге Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушун баштап, анын алгачкы ташын коюу салтанатына чогулуп олтурабыз. 2024-жылы 27-декабрда Манас шаарында президент Садыр Жапаров Кытай менен Өзбекстандын өкүлдөрүнүн катышуусунда Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушуна старт берди. 2025-жылы 16-декабрда Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун каржысы да чечилгени расмий кабарланды. Долбоордун жалпы наркы 4,7 миллиард доллар деп бааланып, Кытай 2,3 миллиард доллардын тегерегиндеги каражатты Кытай, Кыргызстан жана Өзбекстан биргелешип түзгөн компанияга 35 жылга насыя катары берип жатканын белгилейт. Калган 2,3 миллиард долларды үч мамлекет чогуу чыгармай болду. Бул жол Кыргызстан үчүн. Көз карандуулуктан толук 100% чыга турган жол. Анткени Кытай бул өзүнчө бир экономикалык океан деп койсок болот да. А бул темир жол Кытай аркылуу да океанга чыксак болот, Өзбекстан, Түркмөнстан аркылуу дагы океанга чыксак болот. Каспий деңизине да чыгабыз, Иранга чейин, океанга чейин чыксак болот да. Бул жол, кудай буюрса, бир 4-5 жылда бүтүп кала турган жол. Азыр иштери, куруу иштери кызуу жүрүп атат. Кудай буюрса, 4-5 жылдан кийин ачылышы болсо, Кыргызстан мына ошондо толук көз карандысыз мамлекетке ээ болдук деп айтсаңар болот ошондо. Анткени биз Кытай менен Европанын ортосунда деңизге эле чыкпастан, Кытай менен Европанын ортосунда эң кыска жол биздики болот. 1000 километрге кыскарат и 10 күн товарлар эрте жетип турат. Анан бизден ары бери өткөн товардан жөн эле баягы транзит үчүн эле алган акчабыз бир 300-500 миллион долларга чейин жетет. Бул кумтөрдөн түшкөн акча сыяктуу болот да, кумтөрдөн пайда түшкөн. Мен ошол өзүм кудайдан тиленер элем, ушул саясий стабилдүүлүктү сактап, 30-жылга чейин жыл сайын ушул 11-12% өссөк, анда 30-жылдан кийин биз дүйнөлүк күрдөлдүү кан тамырга, көбө кан тамыр деген бул логистикада эң чоң 100 жылдап чечилбеген маселе чечилип, салынып баштады. Бул бизди баягы океандын жээгиндеги өлкөлөргө теңей турган долбоор: Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан. 30-, 31-жылдары башталса, бүтүп калса, анда бизде өсүү темпи эки эсе көбөйөт. Могу Бишкек — Ош жолунун эле ремонту бүтүп иштеп жатканы биздин экономикага 3% өсүү берет. Бул Дүйнөлүк банктын эсеби. А темир жол курулса, эл аралык, ал эл аралык бутакка барып кошулат да, күрөө тамырга кошулат да. Ошондо Кыргызстан баягы дүйнөлүк гүр шар аккан товар агымына кошулат. Ал бизге жок дегенде 5-7% экономика өсүү берет. Өзүбүздө 10% болсо, анда Кыргызстан ушул 30-жылдары алдыңкы темп менен өскөн өлкөлөрдүн катарына кирет деп мен ишенем. Ал үчүн бизге саясий стабилдүүлүк керек. Ошентип, Кыргызстан эгемендүүлүктү алган жылдардан бери пландалып, ондогон жылдар бою ишке ашпай келген Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушу азыркы тапта кызуу жүрүүдө. Темир жол ишке кирсе, Кыргызстан чыгыш менен батышты байланыштырган ири долбоордун кылым курулушунун бир бөлүгүнө айланат. Садыр Жапаровдун бийлиги дагы бир ири долбоорду ишке ашырууга бел байлады. Бул Нарын дарыясын Токтогул суу сактагычына чейин бууп, кубаттуулугу 1860 мегаваттка жеткен, жылына 5,6 миллиард киловатт саат электр энергиясын өндүрө турган Камбар Ата 1 ГЭСи. Бул долбоор ондогон жылдардан бери дымактуу план катары айтылып, бирок иш илгерилеген эмес. Негизги себеби катары каржы маселеси жана Нарын дарыясын сугатка колдонгон кошуна мамлекеттердин ГЭСтин курулушуна каршы экени айтылып келген. Акыры кыргыз бийлиги 2022-жылы Борбор Азиядагы эң ири делген ГЭСтин курулушуна расмий старт берди. Бирок ал учурда долбоордун каржы булагы толук чечиле элек болчу. 2023-жылы Камбар Ата 1 ГЭСин Борбор Азиядагы үч өлкө — Кыргызстан, Казакстан жана Өзбекстан биргелешип куруу чечимин кабыл алат. Ага ылайык, үч мамлекет биргелешкен ишкана түзөт жана ГЭСти чогуу башкарат. Жакын арада Кыргызстан, Казакстан жана Өзбекстан өкмөттөр аралык келишимге кол коюусу күтүлүп жатат. Азыркы тапта Кыргызстан Камбар Ата 1 ГЭСине жол, көпүрө куруп, электр кубатын жеткирип, курулуш шаарчасында салууда. Бул долбоордун башталып калышы дагы мурда, билесиңер, мурда эле башталбады беле. Бул Камбар Ата 1-ди курушубуз керек, ошондо биз энергетикалык кризистен чыгабыз деп Акаевдин убагынан бери келатпайбы. Анан ошол мезгилде, эсиңердеби, же Акаевдин убагында бекен, же Бакиевдин убагында бекен, мен азыр эсимде жок кайсы жылдары, Каримов тирүү кезинде, анда эгер Камбар Ата 1-ди куруп баштасаңар, мен согуш жарыялайм дебеди беле, эсиңиздеби? Ошондой деген да. Анткени булар ойлогон, Камбар Атаны куруп алса, бизге суу бербей, анан ошону менен рычаг кылып пайдаланат деген бир ою болгон да. Ну, чолок, кыска ой болгон. А. Мен келгенден кийин Шавкат Миромоновичти баягы ынандырып, баягы туура жеткирип айтып, анан кийин андан Ариповду жиберип, баягы премьер министрин, анда Акылбек премьер министр эле, жиберип, анан вертолет берип, учуруп көрүп: «Эй, мына көргүлө, бул деген Камбар Ата Токтогулдан өйдө турат, Токтогул ылдый турат. Кыштын күнү биз салып алсак, муну кыштын күнү буякты жаап коюп, суу топтоп беребиз силерге. Жайдын күнкүгө муну ачып колдонобуз дагы, бияка суу топтойбуз, анан жайдын күнү каалаган сууңарды алып турасыңар бияктан. Көрдүңөрбү?» — деп туруп, анан бүт баягы облет кылып, карап, учуп вертолет менен көргөндөн кийин ынанып: «А бул уже наоборот бизге пайда турбайбы суусу деп, электр энергиясы силерге пайда турбайбы?» — деп, анан ынандыргандан кийин, анан Казакстанды кошуп туруп, анан үчөөбүз биргелешип, анан келишим түзүп, бул Камбар Ата 1-ди баштадык. Бүгүнкү күндө 1,5 миллиард доллар почти келип калды десек болот. Ушул келе жаткан жылы башталат, баягы плотинасы башталат. Дүйнөлүк банк абдан жакшы условия менен берди 1,5 миллиардты үч өлкөгө: 500үн Өзбекстанга, 500үн бизге, 500үн Казакстанга. Бирок Камбар Ата 1-ди салуу үчүн 50 жылга деп берди, 0%. Анан 10 жыл баягыдай льготный период деп коет го орусча айтканда. Тыныгуусу. Тыныгуу, 10 жыл тыныгуусу менен эчтеке төлөбөйбүз, 10 жылдан кийин төлөп баштайбыз. А бул ГЭС 10 жылда бүтөт. 10 жылда бүтүп, ишке киргенден кийин өзү эле төлөп отуруп бүтүп коет. 50 жылда эмес, 15 жылда эле төлөп бүтүп коет. Баягы 50 жылдыкты 15 жылда эле өзүн өзү актайт бул. Камбар Ата 1 ГЭСинен Кыргызстан электр кубатын алса, топтолгон сууну Өзбекстан менен Казакстан сугатка колдонот. Мындан тышкары, Камбар Ата 1 ГЭСине чогулган 5,4 миллиард кубтан ашуун суу Токтогул ГЭСине куюп, аны кайра колдонууга да мүмкүнчүлүк ачылат. Ошентип, Кыргызстан демилгелеген ири долбоор кошуна жайгашкан үч мамлекеттин орток курулушуна айлана турган болду. Негизи эле Борбор Азия мамлекеттери үчүн Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу, Камбар Ата 1 ГЭСи да аябай маанилүү долбоор. Бирок ортодогу чечилбеген чек аралар, ар кандай пикир келишпестиктер, чыр чатактардан улам бул мамлекеттер бир долбоордо башын бириктире алган эмес. Соңку жылдары гана Борбор Азия өлкөлөрүндө саясий кырдаал өзгөрүп, лидерлер ортодогу маселелерин толук чечкендей болду. Казбек Майгелдинов — Борбор Азияны изилдеген казакстандык саясат талдоочу. Биз аны менен Астанадан жолуктук. Қытай, Қырғызстан, Өзбекстан темір жолы салынайын деп жатыр. Ал оған дейін неге салынбады? Өйткені оған дейін шекаралық мәселе шешілмегеннен кейін бұл мемлекеттерді байланыстыруға тежеуіш болды, үлкен кедергі болды. Қазір кеше, мысалы, Өзбекстан мен Қырғызстан шекара мәселесін шешіп жатыр. Өзбекстан мен Тәжікстан қазір Рогун ГЭСін салайын деп жатыр. Кешегі мына Қамбар Атаға Өзбекстан да қосылып салайын деп жатыр ГЭСке. Бұл дегеніміз, яғни мемлекеттер қазір түсінді, ортақ бір жобаларды жүзеге асыру үшін, әсіресе мына транзиттік әлеуетті көтеру үшін, энергетиканы көтеру үшін барлығына бірлескен жаңағы әрекеттер керек. Ал бірлесіп әрекет жасау үшін жаңағы шекара мәселесін шешу керек болды, өте маңызды болды. Сондықтан қазіргі мына шекара мәселелерінің шешіліп жатқандығы, құжаттарға қол қойып жатқандығы ертеңгі күні, мен ойлаймын, мына Орталық Азия мемлекеттерінің біртұтас аймақ ретінде, біртұтас интеграциялық бір мүмкін ұйым ретінде ма қалыптасуына үлкен мүмкіндік бар. Өйткені Орталық Азияның әлеуеті мықты, мысалы, адам десеңіз де, шикізат жағынан да. Одан кейін, мысалы, Орталық Азия арқылы бізде деген Қытай жаңағы Таяу Шығысқа, Парсы шығанағына, Еуропаға шығуға мүмкіндік алып отыр. Біз деген қазір әлемнің назарындамыз. Әлем елдері, Қытай болсын, Ресей болсын, Америка Құрама Штаттары, Еуропа болсын, барлығы осы Орталық Азияға қатты назар аударып отыр. Азыр дүйнө коомчулугу Борбор Азияга кызыгып тургандай. Буга АКШ Борбор Азия, Германия Борбор Азия, Жапония Борбор Азия, Кытай Борбор Азия сыяктуу саммиттер далил болуп бере алат. Мындан тышкары, Борбор Азия лидерлеринин башын бириктирген жолугушуу, саммиттер да көбөйдү. Биздин тышкы саясаттын негизги милдети азыр биздин мамлекетке баягы кошуна мамлекеттер аркылуу, биздин партнерлор аркылуу негизинен бизге ошол мамлекеттин тынччылыгын сакташ керек, региондогу тынччылыкты сакташ керек. Эгерде ушул тынччылык дагы 5 жыл, 10 жыл стабилдүүлүк ички саясатта, тышкы саясатта болуп берсе, биздин экономиканын өсүшүнө чоң салым кошконубуз болот да. Экинчиден болсо, ал тышкы саясат жөнөкөй эле мындай. Байланыш эмес, ошо ар бир байланыштын артынан баягы биздин мамлекетке болгон пайда, канча инвестиция келет, канча биз соода саттыкты жогорулата алабыз. Анан негизинен ошо биздин мамлекетти эл аралык деңгээлде канча тааныта алабыз. Эми жакшы, эң жакшы мамиледе мен айтат элем, бул Шавкат Миромонович менен абдан мындай жакшы мамиледе, Владимир Владимирович Путин менен абдан жакшы мамиледе, Касым Жомарт Кемелевич менен жакшы мамиледе. Мына азыр жаңыдан бул Рахман мырза менен дагы жаңыдан мындай баягы бул иш чаралар бүткөндөн кийин мындай жакындашып, эметип келатышат, сүйлөшүп. Анан бул чоң мамлекеттер менен, мисалы үчүн, Орбан мырза менен абдан жакшы мамиледе, мындай түз сүйлөшүп, түз тамашалашып, мындай жүрүшөт да. Садыр Жапаровдун шайлоо учурундагы убадаларынын бири экономиканы көтөрүп, бюджеттин таңкыстыгын жоюу болчу. Бийлик алмашкан 2020-жыл менен азыркы учурдун экономикалык көрсөткүчүндө айырма аябай чоң. Мисалы, экономика жыл сайын 9 пайыздай өсүп, ал эми ички дүң продукция Кыргызстандын эгемен тарыхында биринчи жолу 1 триллион сом деген чектен өттү. Аны менен чогуу консолидацияланган мамлекеттик бюджет да өсүп, 1 триллион сомдон ашып түштү. Ошентип, Кыргызстандын өкмөтү алгачкы жолу триллион деген сумманы оозанды. Бюджетибиздин көтөрүлгөнү, баягы жогоруда айтып өтпөдүмбү, биринчи кезекте бул коррупцияны жок кылгандык, толук болбосо дагы жарым жартылай, андан көбүрөөк жок кылгандык. Экинчи, криминалды жок кылгандык, анткени алар дагы бюджетке эме влиять этчү да, экономикага. Жана айтып атпаймынбы, ар кайсы жактан уурдалган акчалар алардын да чөнтөгүнө түшүп турган деп. Азыр эч кимдин чөнтөгүнө түшпөйт, түздөн түз бюджетке түшүп атат. Анан үчүнчү, эң негизги нерсеси бул цифровизацияга өтүп аткандыгыбыз. Цифровизация, электронный өкмөт. Биз азыр, мисалы, мен мурункудай кабинетте отуруп алып, момундай бир үймөк үймөк документтерди алып алып кол койбойм, мен электрондук түрдө кол коем. Электрондук өкмөткө өтүп алганбыз биз. Бир дагы министрлик мага кат жүзүндө бербейт. Бул ДСП менен секреткалар, жашыруун немелерди гана мындай алып кирет кагаз менен. Калганы бүт баары сетте турат. Сет аркылуу берет, мен сет аркылуу кол коем, жооп берем же тапшырмаларды берем. Анан биз экономиканы дагы азыр ошо электрондоштуруп, толук 100% өткөргөнү алып баратабыз. Кудай буюрса, алдыда келе жаткан бир 2-3 жылдын ичинде экономика дагы жана закуптар дагы, бүт баардыгы электрондошуп калат. Мына ошонун кесепети, эч ким жей албайт да, уурдай албайт. Баардыгы көрүнүп турса, ким уурдайт? Компьютерде турса. Мисалы, мен бир тапшырманы берсем, мисалы, азыр указдын долбоорун жөнөтө турган болсом, мурда указдын долбоорун алып туруп, анан министрликтерди кыдыртып келчү, 15-20 күн, бир айлап кыдырып келип, анан мага макулдугун берет же замечание жазгандар болсо, замечание жазат да, анан келип карап отурчубуз. Азыр эртең менен саат 8де саласың, кечки саат 8ге чейин сага жооп келип калат. Бүт 15 министрликке жиберсең, 15, анан аркы берки немелер менен отуруп, бир 20дай эмеге. Мурда 20 күн кыдырып келчү да, бир ай кыдырып келчү. Азыр бир күндө жообун аласың кечке чейин. Эмне үчүн биздин ишибиздин алдыга тез тез жылып атканынын дагы бир причинасы ушул, мына бир себеби. Мамлекеттик бюджеттин өсүшү айлык акы, жөлөк пул, пенсиянын көбөйүшүнө, социалдык мекемелердин, ипотекалык турак жайлардын, стадиондордун жана ГЭС, фабрика, заводдордун курулушуна жол ачты. Кыргызстан боюнча ири долбоорлор да башталып, айрымдары ишке да берилди. Мына тарыхты карап көрсөк, 2000-жылдан баштап ошо экономикабызды көрсөткүчтөргө токтолуп кетсем, 2000-жылы жалпы ички дүң продукциябыз 65,3 миллиард сом түзгөн эле. 5 жылдын ичинде бул көрсөткүч 100 миллиард сомго эле жеткен 5 жылдын ичинде, же болбосо ошо 30 эле миллиард сомго өскөн экен да ички дүң продукциябыз. Орточо айтканда, жыл сайын эме 5% менен өскөн да реалдуу темпи. Эми 2005-жылдан баштап 2009-жылдарга бул көрсөткүч 150 миллиард сомго өскөн ички дүң продукциябыз номиналдуу түрүндө, же болбосо 4,5% менен реалдуу темп роста. 2010-жылдан баштап 2015-жылга чейин номинал түрүндө 180 миллиард сомго эле өстү ички өнүм продукциябыз же 4% менен реалдуу рост. 2015, 2020-жылдарга, эми 19 деп коелу, 20-жыл пандемия болуп, бул көрсөткүч андай эмес, 180 миллиард жана эле көрсөтүү, 180 миллиард сомго эле өскөн ички дүң продукциябыз. Эми 2021-жылдан баштап 2025-жылга карасак, ички дүң продукциябыз болсо 1 триллионго өстү, 1 триллионго же айтканда орточо 9% менен. Эми жалпы айтып кетсек, мына 20 жылдын ичинде ички дүң продукциябыз болсо 500 миллиард сомго эле өскөн 20 жылдын ичинде. Ал эми 4 жылдын ичинде, 5 жылдын мындай болжолдоп айтып атабыз, 1 триллионго. Мына бул көрсөткүч, мына быстро развивающий деп мамлекетти азыр эл аралык эксперттер бизде ошол оценка берип атат бизге ошондой. Республикалык бюджетибиз болсо, жанагындай эле анализ кылып келсек, 2005-жылга биздин киреше жагыбыз 10 эле миллиард сомго өскөн да, 5 жылдын ичинде 10 эле миллиард сом. 2006-жылдан баштап 2010-жылга чейин 30 миллиард сом кошумча болуп түшкөн да киреше жагыбызга. Эми 2011, 2019-жылдары, 8 жылдык алсак, ошол мөөнөттү, 79 эле миллиард сомго өскөн киреше жагыбыз республиканский бюджеттен. Ал эми мына 21-жылдан баштап 25-жыл фактылап айтып келсек, биздин киреше жагыбыз болсо 300 миллиард сомго өстү, кошумча 300 миллиард сом. Ошо менен аныктап коюшубуз керек, 20 жылдын ичинде биздин республикалык бюджетибиз, доходубуз 120 миллиард сомго эле өскөн да 20 жылдын ичинде. Ал эми 5 жылдын ичинде бул азыр көрсөткүч 300 миллиард сом. 2019-жылы МГИМО деп коет, Москва мамлекеттик институту бар, эл аралык байланыштар. Биз 193 өлкөнүн ичинен, алардын эсеби боюнча, эң начар 192-орундабыз болчубуз. Ойлойм, акыркы 5-6 жылда биз жанагы Африканын деңгээлиндеги өлкөлөрдөн мамлекеттүүлүгү начар, өзүн өзү коргой албаган, укукту коргой албаган, биз ортоңку өлкөлөргө, ортоңку өлкөлөр бул негизинен Европадагы өлкөлөр, Азиянын жана Латын Америкасынын өнүккөн өлкөлөрү кирет да, биз ошол өлкөлөрдүн катарына кошула алдык. Бул Кыргызстан эгерде ушул темп менен 2030га чейин өнүгө алсак, анда биз ошол 12 союздук мурунку республика салыштырмалуу алдыңкы беш өлкөсүнө кире алабыз. Ну, Белоруссия бул Европага жакын, экономика көрсөткүчтөрү өтө алдыга кеткен, анан Россия, Азербайжан, Өзбекстан, Казакстан, ушул өлкөлөрдүн катарына кире алабыз. Биз Армения, Түркмөнстан, Тажикстан, Молдовадан азыр алдыга кеттик көп көрсөткүчтөр боюнча: инвестициянын келиши боюнча, курулуштар боюнча, ички дүң продукциясы, эң негизи адамдардын кадыресе жашоосу боюнча. Кыргызстандыктарды бүгүнкү жагдайда бир маселе тынчсыздандырып турат. Бул мамлекеттик карыз. Анын көлөмү 8,4 миллиард долларга жетти. Карыз маселеси Кыргызстанда кандайдыр бир деңгээлде саясий темага айланып кеткен. Жарандардын кооптонуп жатканы мына ушундан. Бирок кыргыз бийлиги мурда насыя бюджеттин тартыштыгын жабуу үчүн алынса, азыр өзүн актай турган ири долбоорлорго салынып жатканын айтат. Эми 21-жылдан баштап жаңы стратегияны биз ишке киргиздик. Бул кандай гана карыз албасак, бул күнүмдүк тамак ашка, чыгымдарга биз жөнөтпөйбүз, жалаң гана өнүгүү программага, өнүгүү реальный секторго жөнөтө турган проекттерге эле жумшалтып атат бүгүнкү күндө. Ошо айтып кетишим керек, бул статистиканы да карап койсок, биздин казыналыкта финансылык отчеттор бар. Ошол отчетто финансы жана финансы эмес көрсөткүч бар. Финансы деген бул биздин мамлекеттик үлүшү, акциялар. Ошол 30 жылдан бери ушул көрсөткүч жалпысынан финансылык жагынан болсо 166 эле миллион сом түзгөн экен. Ошо биздин мамлекеттик жана аболордо, компанияларыбызда ошо акцияларыбыздын баасы 166 эле миллион сом. Бул 30 жылдын ичинде. 4 жылдын ичинде бул көрсөткүч болсо 241 миллиард сомго чейин жеткиздик, миллиард сомго чейин. Тиякта миллион болсо, миллиардка чейин ошол көрсөткүч. Финансылык эмес активдер. Бул финанс эмес деген, бул биздин жана жолдор, школдор, садиктер, каналдар, ушул не финансовый актив болуп эсептелинет. 30 жылдын ичинде бул көрсөткүч 286 миллиард сом болсо, бул бүгүнкү күндө 757 миллиард сомго жеткиздик же болбосо 4 жылдын ичинде 2,7 эсеге өстүрттүк да. Мына бул көрсөткүч бүгүнкү күндө айтып берип атат: биз алган сырттанбы, ички булактарданбы займдерди биз жанагындай эле чыгымдарга, жөнөкөй чыгымдарга эмес, а мына ушул биздин активдерди өсө турган проекттерге жумшатылган көрсөткүч, мына ушул статистика. 2025-жылы июнь айында Кыргызстанда 2030-жылга чейин улуттук өнүктүрүү программасы кабыл алынган. Андагы амбициялуу пландарга ылайык, кыргыз бийлиги 2030-жылы ички дүң продукциянын көлөмүн кеминде 30 миллиард долларга же 2,6 триллион сомго жеткирүүнү, Кыргызстанды өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кошууну максат кылат. Президент Садыр Жапаров бул ишке аша турган план деп эсептейт. 2020-жылы кандай элек, 25-жылы азыр кандай болдук? Мына ровно 5 жыл болуптур. Октябрь 2020, октябрь 2025. Октябрь 2030да дагы бүгүнкүдөн дагы жакшы болот да, түшүндүңүз э? Бүгүнкү күнгө салыштырасыңар, ошондо бүгүнкү күндөн дагы бир 10 тепкич өйдө болушу мүмкүн, андан ылдый болбойт. Может быть, андан да көп болушу мүмкүн. Анткени биздин экономикабыз мындан ары только динамика өйдө карай кетет, ылдыйга түшпөйт экономика жагынан. Мейли ички дүң продукциябыз болобу, мейли бюджетибиз болобу же башка болобу. Анткени биздин экономика рельске туруп туруп, дөңгөлөк тегеренип кетти десек болот. Эми кудай буюрса, токтобойт. Анткени экономикага эмнелер влиять этет? Экономикага чоң чоң долбоорлор, инвестиция киргени, бизге тикелей инвестиция, жанагындай гранттар, кредиттер, анан могу долбоорлор. Анткени мына Кытай Кыргызстан темир жолуна эле бир 5-6 миллиард доллар кетет, туурабы? Ал биздин экономикага салым болобу? Бул 5 жылдагыны айтып атам да, келечектеги 5 жылды. Андан кийин Камбар Ата 1, мына бысмылда деп 1,5 миллиард келдиби, дагы бир 2-3 миллиард дагы келет. Ал дагы биздин экономикага келип салым болот. Бул дагы ички дүң продукцияга, экономикабызга, жанагы ВВПга эме таасирин берет. Бул дагы мен бир орчундуу нерселерди эле айтайын. Кемин шаары, мына Кемин шаары дагы марттарда башталат, ал деле бир 4 жылда бүтөт. Ага деле бир где то бир 3 миллиард доллардын тегерегинде акча кирет. Мына анан кийин эме, Ала Тоо резорт, билесиңер э, бирок аган бир өзүбүздүн күчүбүз менен салып атабыз, бирок ал деле ички дүң продукцияга таасирин берет. Ошентип отуруп, алдыда келе жаткан бир 5-10 жылдын ичинде экономикабыз, кудайга шүгүр, болот. Эң негизгиси стабилдүүлүк, тынчтык, элдин ичинде ынтымак болуп турса эле болду, башка эч нерсенин кереги жок. Жапаров бийлигинин негизги жетишкендиктери катары Кыргызстандын Тажикстан жана Өзбекстан менен чек аралары такталышы, криминалдын жок кылынышы, коррупция менен күрөш, Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жолу сыяктуу ири долбоорлордун башталышы жана экономикадагы өсүү айтылат. Ошентип, Садыр Жапаровдун биринчи президенттик мөөнөтүнүн 5 жылы соңуна чыкты. Мыйзам боюнча ал дагы эки мөөнөткө шайлана алат. Эл аралык республикалык институттун Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн мурдагы директору Димитар Стойков Садыр Жапаров президент болгондон тарта анын рейтингин изилдеп келет. Бул эл аралык уюмдун изилдөөсү дүйнөнүн көп өлкөсүндө бааланат. 2021-жылдан кийин Садыр Жапаров көрсөткөн көрүнүш саясатта сейрек кездешет. Шайлоодо алынган колдоонун деңгээли 3-4 жыл бою дээрлик өзгөрүүсүз сактап калуу адаттан тыш көрүнүш. Бирок Садыр Жапаровдун тагдыры башкача болду. Ал колдоону сактап калды. Анын саясий позициясы учурда абдан туруктуу деп мүнөздөсө болот. Анын олуттуу атаандаштары дээрлик жок, тактап айтканда, такыр эле көрүнбөйт. Биз байкаган тенденцияларга таянсак, анын рейтинги азыр жогору жана бекем. Садыр Жапаров жарандар менен түз, ортомчусуз байланыш түзгөн саясатчы. Ал социалдык тармактар, Телеграм жана WhatsApp аркылуу түз коммуникация жүргүзөт. Азыркы шартта адамдар менен байланыш түзүүнүн абдан натыйжалуу ыкмасы. Ал бул ыкманы мурда да колдонуп келген жана азыр да улантууда. Дал ушул фактор анын саясий позициясын бекемдеп турат. Жолдош Кыргыз Республикасынын президенти, Куралдуу Күчтөрдүн баш колбасчысы. Садыр Жапаровдун президенттик жолундагы негизги өнөктөшү Камчыбек Ташиев болуп, ал коррупция менен күрөштө, криминалды жок кылууда, эң башкысы чек араны тактоодо да негизги ролду ойноду. Кыргыз саясатында көп эле тандем түзүлүп, алар узакка созулган эмес. Ошон үчүн Жапаров Ташиев тандеми боюнча көп сөз айтылып, ар кандай ушактар да жүрдү. Бирок Жапаров Ташиев тандеми башкалардан туруктуулугу, бекемдиги менен айырмаланып келет. Эми Садыр Нуркожоевич экөөбүздүн мамилебиз, саясаттагы багытыбыз, бул турмуштагы чогуу мындай аракетибиздин баардыгын Кудайым күбө көрүп, билип турат да. Биз бири бирибизге бир саясат үчүн же бир байлык үчүн же бир таасир үчүн жардам берип, бири бирибизди жөлөп таяйлы деген оюбуз жок. Биздин негизи экөөбүздүн достук, адамдык сапаттарыбыздын дал келиши болуп калды да, дал келиши болуп калды. Бирок ошол эле мезгилде биздин кызыкчылыгыбыз дагы дал келди. Биздин негизги кызыкчылыгыбыз бул мамлекетибиз, кыргызды сүйгөндүгүбүз, кыргыз элин, кыргыз мамлекетин сүйгөндүгүбүз, ушул дал келип калды да. Анан бирок баары бир эле саясатта достук жок дешип эле, жанагы ар түрдүү адамдар бизди кагыштырганга аракет кылышып, ар түрдүү пландарын түзүшүп, ушул экөө урушуп кетсе, анан бизге дагы бир күн тийип калар бекен дешип, ушинтип эле үмүт кылышып эле жүрүшпөдүбү. Бирок азыр деле ошо үмүт кылгандар бар. Бирок ошолордун баардыгынын үмүтү, ою таш кабат, таш капты жана мындан ары да таш кабат. Себеби биз, дагы бир жолу айтайын, Садыр Нуркожоевичтин бийлигине же болбосо президенттигине мен кызыгып аткан жерим жок. Ошонун Садыр Нуркожоевичтин алып, мен бир президент болуп алайын деген оюм жок. Анан ошондой ой жок болгондон кийин, биз бири бирибизге мындай саясатта бири бирибизге бутубуз тоспой, кайрадан жөлөк таяк болуп келгенибиз үчүн мына мамлекетибиз оңолуп атат, мамлекетибиз көп маселелер чечилип атат. Мындан ары да ушундай болот, Кудай буюрса. Бизди, Садыр Нуркожоевич экөөбүздү, бул өмүрдө, бул турмушта, бул жашоодо бир ажыраштыруу бул өмүрдүн бүткөндүгүнүн гана себеби болушу мүмкүн да, башка себеп болушу мүмкүн эмес. Мен мындан ары дагы ушул, Кудай буюрса, Кудайым ден соолук берип, иштеп турсак, ушундай таризде өмүрүбүздү улантсак, бүтүрсөк деген оюм бар. Ысык Көлдө бара жаткан бул кемени Кыргызстан деп ала турган болсок, анда өз алдынча сүзө баштаган соңку 35 жылда далай кыйынчылыктарга туш болуп, ошол эле учурда ийгиликтерге да жетишти. Бул аралыкта кеменин капитаны да бир нече жолу алмашты. Бир учурларда кемеде ар кандай көйгөй чыгып, бороон чапкындан оодарылып да кете жаздаган. Кемеде кетип бараткандардын көйгөйлөрү толук чечилип, телегейи тегиз болуп кеткен жок. Бирок башкы маселелери акырындык менен чечилип, Кыргызстан деген бул кеме толкун жиреп, алган багытына, көздөгөн максатына карай сүзүп бара жатат. Кыргызстанды соңку 5 жылдан бери Садыр Жапаров башкарууда.